Урматтуу тууган, китептен алыс болуп калдык. Ошондуктан баардыгыбыз не кылайлы? Бул эмес, башка китепти дагы алыңыз, окуңуз. Азыр эми кыш келди, не кылып атасыз? Кыйраткан эч нерсеңиз жок да. Түн узун, урматтуу тууган. Эптеп эле Тик Токту чукулап, телефонду эле кайра кайра эле кайсы тарифтесиң, меники түгөнүп калып атат, ушу немеге эле өтүш керек болуп калды деп эле мактана бербей. Аксакал киши мактанганын көрүп, эч нерсе дей албай калдым да. Үйгө мен Wi-Fi ды алып келип койгон эмес, беш телефон, беш неберем, үч неберем, баары бир өзү эле көрүп жата берет. Бир айга төлөп коем, болду дейт. Ананы караң, э. Wi-Fi ды үйгө коюп алып туруп, неберелердин ар бирөөсүндө телефону бар экен, бири бириге муктаж эмес экен, карап эле ол аякта ыйлабайт, бул биякта, биякта кеңири көрө бересиң дейт. Азыр жакшы болуп калды дейт. Ананы кара. О нени көрүп атат? Ал не менен тарбияланып атат? Ал эртең кандай болот, урматтуу тууган? Аны ойлонгон жокпуз да. Аны ойлонгон жокпуз. Ооба, урматтуу тууган, бүгүн мына ушундай акыбалдабыз. Кантсе дагы өзүнүн тартибине салсак болот.